Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Ош шаарында, Горбанияда, Масалиев көчөсүнүн жээгинде жайгашкан мына ушундай 77-сериядагы төрт этаждуу домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Мен турган жер Горбания, Масалиев кең көчөсүнүн жээгинде турам. Горбаниядагы мына бул Оптима банкты баарыңыздар билесиздер. Жанында мына светофор дагы бар, светофор. Ошол светофордон Гринзавод тарапка карап бир аз жүргөндө Масалиев көчөсү, ушул жерден односторонка болуп кетет. Ошонун жанында эле мына төрт этаждуу домду көрө аласыздар. Масалиев 90 адресичи, серия 77, квартирабыз биринчи этажда. Анан, достор, мына под бизнес катары дагы колдонсоңуздар болот экен. Ушул кошунасы сыяктуу частная клиника, стоматология кылыпчы. Айтайын дегеним, мына бул жанындагы мына айнектер турат го, ушул сатылуучу квартиранын айнеги болуп калат. Достор, квартирага келип калдым. Мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. Биринчи этаж, үч бөлмө, угловой эмес, сквозная планировка, техпаспорт бар, коммуникация баардыгы центральный, ал жагынан кыжаалат болбоңуздар. Мисалы, бул жагы конок бөлмөсү, баарыңыздар билесиздер. Сразу балконду деле көргөзүп кое берейин. Ух, мышыгы бар экен, жаман чуркайт экен эки жака. Так, мына, достор, балкон ушундай. Өзү 77-серияда балкону чоң болот, просто мына ортосунан тосуп, жарымын залга, жарымын кухняга тиешелүү кылып койгон. Менимче, аны өзүңүздөр деле түшүнүп калдыңыздар. Кыскасы, бул жак конок бөлмө, достор. Ремонттору жакшы, мына эшиктери деле кечээ жакында эле алмашылган экен, ошону дагы айтып кой деди. И бул жак родительский спальный, байкаңыздар, ата энелер уктайт, ата энелер эс алат. Айнек терезелери решетка менен, эми биринчи этаж, решетка болушу абзел. Так, мына байкаңыздарчы, достор, байкаңыздарчы, мына караңыздар, Масалиев кең көчөсүн карайт. Центрде жашайсыздар да, туугандар, центр сонун жери, мектеп, полный нерсе жакын, маршрутка ошончо чыксаңыздар. Эми жүрүңүздөр, кухняга өтөлү. Полу жыгач экен, мындай ламинат, дагы бир башка нерсе эмес, жыгач, достор. Мына гарнитур, бүт баардыгы ушул жакта. Мына жакта дагы бар экен. Ошол лайктан басып коюңуздар колдоо иретинде, анан дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер ошончо, алардын дагы үйлүү болуп калышына себепчи болуп каласыздар. Эшиктери бронь. Эми санузелине дагы ушинтип кезек келип калды. Так, мына унитаз, баарыңыздар билесиздер. Мына эшикти ачсаңыздар, баарыңыздар билген душ. Дагы эмне маалымат берейин, достор, айтыңыздарчы? Ээсинин номери экранда жазылуу, баасы 88 000 доллар, анан кеми бар. Бир аз атайын кымбат айттым дейт, себеп дегенде эми кыргыздар, билесиздер, соолашканды жакшы көрөт, жакшы түшүргүзүп алат, адамды кыйнап коет, ошол себептен бир аз эле кымбат коюп атам дейт. Бир аз атайын кымбат коюп атат экен, себеп дегенде жакшы түшүрүп берет экен. Эми балким, 80ге берип салышы мүмкүн, балким, 82ге, 83кө берип салышы мүмкүн, ал жагын өзүңүздөр соолашасыздар. 88 000 доллар бул айтылыш баасы. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Колдон келишинче обзорду бердим. Лайктан басыңыздар. Лайктан канчалык көп бассаңыздар, ошончолук биз чыгарган видеолор биринчиден болуп сиздерге барып турат, биринчиден болупчу, биринчилерден болуп көрүп турасыздар да. А то кээ биркилер бар, реклама чыгат, 2-3 күндөн кийин барып калат да биз чыгарган видеочу, анда уже сатылып кеткен болот арзан квартиралар. Ошол себептен лайктан басып, өзүңүздөргө өзүңүздөр жакшылык кылып туруңуздар.